Ош шаарынын спорт күйөрмандары үчүн кулак сүйүнткөн спорт жаңылыгын жаш кикбоксчылар алып келишти. Өзбекстанда өткөн Open Tashkent 2 эл аралык турнирде Ош шаарынын спорт мектебинен барган 20 спортчу 8 алтын, 2 күмүш жана 4 коло медаль менен кайтышты. Сыймыктуу жаштарды достук чек ара бекетинен ата-энелери тосуп алышты. Биринчи орунду алып, кубок колго кирип, анан акчалай белек. Кудай буйрса. 5 бой уштум, 4 бой утуп, 5 бой гала финалга чыгып уштум, кубоклар алдым. Четверть финалда биринчи Тажикстандык мушкер менен уруштум. Аны экинчи раунддун аягына жеткенде техникалык нокаут менен жеңип алдым. Полуфиналга келгенде мен казакстандык балбан менен уруштум. Андан кийин аны жеңдим, аны очко менен жеңдим. Анан ошентип гала финалга чыктым, финалга. Кичинекей Мухаммед Умар Расулов 21 килограмм салмак боюнча таймашка чыгып, биринчи орунду багындырса, студент кикбокс боюнча спорт чеберлигине талапкер Актылек Осмонжан уулу 67 килограмм салмак арасында баш байгени жеңип келди. Эки жаш спортчуну тең аталары тосуп алып, желкесин таптап ыраазычылык айтып жатышты. Барып биринчи месттен алып келдим, бирде Казакстан менен уруштум, кийин Өзбекстан Ташкент менен уруштум. Жакшы өттү, бардыгы каражаттарын полный агайлар өзү карап, неме кылып берди. Спорт комитетке чоң рахмат. Кош мамлекеттик педагогикада окуйм. Ошол деканыма чоң рахмат айтам. Каражат жактарынан жардам берди. Жакшы жыйынтык менен тең таттап сүйүнүп турабыз. Ушу Кыргызстанга эми жакшы спортчу балдардын көбөйүшүн, мамлекетибиздин өсүгөнү үчүн каалаймын. Ташкентте өткөн эл аралык турнирде кыргыз кикбоксчылары Тажикстан, Өзбекстан, Казакстандык спортчулар менен таймашкан. Эл аралык аренада Кыргызстандын намысын коргоп, ийгилик жаратууга аракет кылышканын айткан машыктыруучулар жакшы натыйжа менен келгендиктерине ыраазы. Ушул темп менен алдыда күзүндө Ташкент шаарында өтүүчү дүйнө кубогунда дагы жакшы көрсөткүчкө жетүү ниети турат. 200дөй бала бар, смен менен, эрте менен, абеттен кийин жаш балдар, чоң балдар бөлүнгөн. Шаар боюнча Кудай кааласа 12 кикбокс зал бар. Именно ушу кикбокста 12 зал бар. Общий эсептегенде бир 2000-3000 жаш балдар ушул кикбокстун артынан баратабыз. Кудай кааласа, Алла колдосо дүйнөгө Кыргызстанды таанытабыз деген максатыбыз бар. Ошол эле тренерлердин, машыктыруучулардын максаты бир. Ушул жаштарды өстүрүп, дүйнөлүк деңгээлге алып чыгыш биздин максатыбыз. Ошол Кыргызстан алга дайыма алда болойлук. Белгилей кетсек, бул команда кикбокс боюнча Ош шаарындагы тандалган алдыңкы спортчулар. Экинчи борбор калаада 2000ден ашык балдар кикбокс менен машыгат. Аларды тарбиялаган кала боюнча 15 спорт залы иштейт. Роза Акматжан кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ.